Өлгөнү калдым айланайын. Өлгөн менен барабармын. Ошон үчүн ушуну кийип чыктым. Кыргыз эли, карапайым элдер. Кыргызстанда тирүү өлүк болуп калдык. Караңгы көрдө жатам балам. Биз объявлять этебиз. Биз срочно митинг. Эртең да келебиз. Эртең уже элдерди чыгарабыз. Ак үйдүн асты кайсы бир нааразы болгон тараптардын же болбосо адамдардын атайын бир бийликке өздөрүнүн маселесин көйгөйүн жеткирүүчү бир аянтча дагы болуп калган. Бүгүн 3-сентябрда бул жерге өзгөчө көңүл бурдуруу ыкмасын колдонгон аялдар келишти. Алардын басымдуу бөлүгү соттордун чечимине, соттук реформага нааразыбыз дегендер. Ак кепин оронуп келген аялдардын бири мисалы балама чыгарган соттун чечимине нааразыбыз десе, экинчиси банк аркылуу үй алып, бирок кайрадан үйүмдү алдырып койдум, мен соттун мындай чечимине нааразымын деп айтышууда. 3-сентябрда Бишкектеги Ак үйдүн астына Асылкан апа дагы келген экен. Келгенде дагы бир өзүнүн элдин көңүлүн бурдуруу ыкмасы менен келиптир. Асылкан апа, саламатсызбы? Сиздин адегенде эле бүгүнкү жамынып келген кездемеңиз көңүлдү буруп атат да, бул эмнени билдирет? Бул ошо чыркыраган чындык жок үчүн лейлекте, сүлүктүдө, баткенде, кала берсе ушу Бишкек шаарында дагы чындык чыркырап жок экен. Мен караңгы көрдө жатам балам. Ушу караңгы көрдө мына кийимим менен эч кандай муну кепин деп кийип келгенмин. Себеби мен өлгөн менен барабармын. Бир дагы сөзүмдү укпайт. Бардыгы тескери макул дейт дагы тескери кылып коет. Мен түшүнүгүмдө сиз анда Баткенден чындык издеп Бишкекке келиптирсиз. Чын эмне, кайсы маселе болуп атат? Маселеңизди айтсаңыз. Менин уулум жок жерден, жалаа жерден кызды зордуктады деп чыгарды. А кыз зордукталган да жок. Бир жолу кызды көрсөткөн жок. Мен 17 акыйкат чалдым айланайын. Бардыгы ушу бир дагы чече албады. Асылкан апа, айтсаңыз, окуя качан болду эле, анан канча жылдан бери чуркап жүрөсүз? Ошол балаңыздын маселеси менен. Быйыл 6 жыл болду. 6 жылдан бери чуркап жүрөсүз. Балаңыз камакта. Мен ушу сүлүктүгө бардым, лейлекке бардым, кийин Баткенге келдим. Ушундай кепинди кийип чыгуу идеясы сизге кантип келип калды? Эмнеден улам ушинтип ойлонуп? Эмнеге мен ушу өлгөнү калдым айланайын. Өлгөн менен барабармын. Ошон үчүн ушуну кийип чыктым. Мен бардыгыга сөзүм өтпөдү. Өлгөн менен барабар болгондон анан ушу кепинди кийип чыктым. Айлам жок. Эми ушу менин үнүмдү угар бекен шиеттегилер деп бири келдим. Сооронбаевка келип мен жазган каттарымды жолдон эле айырып таштаптыр. Бир канча жүздөгөн гектарлар берилип элдерге. Ал жердер өздөштүрүлбөй. Мына атап айтып кетсем, буга эне багыш деген жаңы конуш, кут деген жаңы конуш. Сокулукта дагы жүздөгөн гектар жерлер элдерге берилип 2003-төн бери. Ал жерлер өздөштүрүлбөй. А бизге окшогон карапайым элдерге берилип, алардын документтери туура эмес деп, бир жер 3 кишилерге берилип, ошол жерлер өздөштүрүлбөй жатат. А натыйжада Кыргызстандын элдери турак жайга муктаж болуп, бардык жерлерде тентип жүрөт. Ак үйдүн астына кепин ороону алып келгендердин бири бүгүн Светлана апа экен. Жашым 61 дейт, ушундай эле. Жашым 65 дейт, ошондой эле өзүнүн саламаттыгы тууралуу дагы айтып атат. Светлана апа, басып сүйлөнүшөлү десек баса албайм деп атасыз. Саламаттыгыңызда маселе болуп атабы? Саламаттыгым соттор залдан кубалап чыгып 11 майда 2018 жылы майыпты алып калгам. Белим кыржа, жамбашымдын кашка жилик ошондо башы желип, азыр баса албай турам. 2007 жылы ипотекага үй алгам. 150 миңге төлөп баалап туруп, ошонун 30% сразу депозитке койгом. Бирок банк мени алдап жалган документ менен түзүптүр.
Менин төккөн депозитим жок. Банктын өзүнөн алган 102 миңди гана мага чыгыштап, мен төккөн акчаларым жок болуп жатат. Ошондуктан менин төккөн акчаларымды таап бер десек, сот карабай жатат. Бүгүн эми кепин кийип ак үйдүн астына келип турса да, бул бир мага көңүл бурулсун, менин үнүмдү уксун деген ыкманын бириби? Туура түшүнүп турсуз. Албетте, биз кыргыз эли, карапайым элдер Кыргызстанда тирүү өлүк болуп калдык. Кыргыз элин, карапайым калктын элдин үнүн эч ким укпайт. Жазган каттарыбыз президентке жетпейт. Соттор тандоо аппараттын бөлүмүнүн прокуратурага же болбосо арыздын маани маңызы туура келбеген адделдерге жөнөтүлүү менен сиздин арызыңыз текшерилип атат деген жооп келет. Ал жооп айлап жылдап эч жыйынтык бербейт. Айтышты, азыр чыгат президент аппаратынан жана сот реформа боюнча чыгат эметет. Ап келишти дагы жанагы биздин талаптарыбызды ошону өткөргүлө деп туруп эле эшти жаап чыгарып койду да. Это значит, силерден алысыраак алып кеткенге, СМИден алып кеткенге эметти. Биз азыр түшүндүк, биздин талапты эч ким деле карабайт. Карасак азыр келишмек. Ошон үчүн биз объявляет этебиз, бессрочный митинг, эртең да келебиз, эртең уже элдерди чыгарабыз. Потому что биз бүгүн ойлогонбуз да, макул талаптарыбызды көрүшсүн, какой-то результат болот депчи. Результат болгон жок. Ошон үчүн элдин баары келет. Бүт региондордон келет, потому что чарчады эл. Канчага чейин беззаконие болуп эле жашай беришет. Саат 10:00 бул жерге топтолгон аялдар саат 11:00 жакын ак үйдүн текшерип өткөрүү бюросуна киришти, бирок ал жерден ак үйдүн ичине киргизе албайбыз. Талаптарыңарды, арыздарыңарды таштап койсоңор тиешелүү тарапка жөнөтүп коебуз деген жооп болгонун айтып чыгышты. Андан бир топ убакыт өткөндөн кийин тиешелүү тараптардан өкүлдөр келип, бүгүнкү талап менен чыккан аялдарга жооп берет деп айтылды, бирок саат 12:00 жакындаганда эч ким келе элек.